Ассаламу алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Honda Civic сатылууда, 2005 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, оң руль, коробка автомат. Civic Ferio деп турат жазылып, мына Россия темир номеринде. Дөңгөлөктөрү ушундай куюлган дисктерде, төртөө тең жайкы. Салон өтөлү. Салонун өтсөк, айнектердин блокировкаларынын баскычы бар, электро күзгүлөр, так, кондиционер бар, чехол кадалган, сигнализациябы же автозапускпу? Контакт. Мынандай Starline автозапуск жок экен, а сигнализация экен. Starline деген. Арканкы орундуктарын көрсөтөйүн. Эва поликтерде. Так, багажный отсек жакты. Так, мынакей. Чоң эле кенен. Запаска бар. Мындай шумизоляция болгон экен. Аккумулятор жагын экен да? Бир айдай болду дейт. Май сай жебейт. Мотор май жебейт дейт. Мына чуркаганын көрсөтүп коелу, 269 миң километр көрсөтүп атат одометринде. Мына унаанын сырткы ички көрүнүшүн кыска убакыттын ичинде аракет кылдык жасаганы. Эми техникалык абал жөнүндө айталы биринчи. Кандай, жакшы элеби? Техникалык абал бар жогу жакшы. Качан алып келдиң Россиядан? Россиядан былтыр алып келдим, ошол. Өзүң эле айдап келгенсиң, а? Жакшы. Анда бир жылдан бери өзүң айдап жүрөсүң, ошонун эле мындай проблемалар жок, жакшы эле, а? Бензин куюп миниш керек эле дейт. Жакшы. Анда документтер жагынан деле жакшы да, так эле, а? СС, ПТСтер бар, а? Бардыгы бар дейт. Баасын айталы эми анда. 440 миң. 440 миң сом айтылыш баасы. Бир аз кеми бар дейт. Алмашуу бөлүп жолдору барбы? Бир гана нак акчага сатылат, э? Кайсыл жакта болот? Оштун эле. Ош шаарынын өзүндө. Айта турган, кошумчалай турган сөздөр барбы? Шумизоляция. Эшиктери шумизоляция болгонбу? Алдыңкы эки эшиги шумизоляция болгон дейт. Ооба, багажды көрдүк. Мынакей билинип эле турат. Бул жагы мынандай глухой. Звук жок. Чирик жерлери жок дейт. Жакшы. Анда азыр байланыш номерлерин айта кетемин ээсинин. Толук маалыматты унаа жөнүндө өзүңүздөр да телефон чалып сурап билип алсаңыздар болот. Канча? 0702 0702 88 88 84 84 00. Бул WhatsApp номерби? Связь номер 550 номер. Байланышка да бир номерди айтып кетели. 0550 10 10 23 92. 23 92. Сиздер дагы биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасынан ушундай унааларын сатам дегендер бар болсо, Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып жандуу кылып өзүм тартып берем. Эгер алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, Чыгарып бергени ар дайым даярбыз жарыя кылып. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.